Assalomu alaykum, hurmatli tezxabardan ko'ruvchilari. Bugun 28-oktyabr 2018-yil jekshanbi kuni biz O'shtog'i Furqat mol bozoriga keldik. Biroq Furqat mol bozorining kiraverishida mundanday qadimki mol chorvachiligida kiyib ishlata turgan, qo'llanib turgan but kiyimlar sotilib jatadi. Mana ularning kevirlarining baholarini sizlarga bilib bermoqchimiz. Andiqdan bizning kanalni ko'rib turingizlar. Бул кадимки керзовой өтүк. Каяктыгы бул ака? Российский экен, а? Российский экен, тапанын караңыздар. Сары мык менен кагылып тур. Бул канча сом? 1000 сом. 1000 сом. Өтүңүз. 1000 сом. 1000 сом экен. Ал эми мына жерде дагы бир кара өтүк турат. Бул да көжүн экен, а? Бул каяктыгы? Производство. Кытайбы, Өзбекстанбы? Өзбекстандыкы. Асты келуи экен, а? Бул канча сом? 800-дан уян 1000 сом деп. 800-дан 1000 сомго чейин. Бул деле ушундай экен. Мыналар бардыгы ушундай да? Ао, наркы чекеде турган керзовой өтүктөрүңүз канчадан? Эски өтүйлөр, 300-400. Бушнуйбу? Бушнуй. Канчадан дедиңиз? 300-400. 300-400 экен. Мына бушнуй өтүктөр кийилип колдонулган өтүктөр экен. 300-400 алса болот. Эгер улакчылар мал караган баба дыйкандарыбыз ушул керзовой өтүктөрдү алса болот экен. Ал эми мына жерде берсаларыңыз турат. Берсалардын баасы канча? Берсалар 1200-дан 1500. 1200-дан 1500 сомго чейин экен мына ушундайлар. Бул дагы кожунный. Анан ушул эле бут кийимдин жанында мына кроссовка сыяктуу жеңилирээк кроссовка экен. Малга кие турган, дыйканчылыкка кие турган бут кийим. Бул канча сом турат? 700-дан 800. 700-дан 800 сомго чейин турат экен. Эгерде сиздер мал чарбачылыгында кие турган бут кийим издесеңиздер, мал базардын кире беришине келип, оң жака бурулсаңыздар эле көчөнүн боюнда сатылып турат. Мына ушуларды сиздер сатып алсаңыздар болот.